Ассалому алейкум, эркечиликтин аттаучулары. Бүгүнкү күнгө 21-январь, Өзгөн тоок базарындабыз. Тооктордун, индюшкалардын, чөжөлөрдүн баасын билип беребиз сиздерге. Мына жерде тооктор бар экен, индюшкалар бар экен, нар короз окшойт. Чекейин тартайлычы. Кайсысын саттыңыз? Алдыңызбы? Канчага? 6200. 6200гө алыптыр. Мына короз экен, а? Түлөк, эки түлөк. Эки түлөк экен, короз экен, жаныбар. Эсе чоң экен да. 14 кило канча? 14 кило канча да килограмм чыкты дейт ака. Секин бир секеден таанышалычы сиздер менен. Мына дагы жөкөлөр турат го. Бул жерден короздар бар экен. Мына короздар канчадан? Короздар 1200дөн деп атам. 1100дөн берем. 1200дөн деп, 1100дөн берем дейт. Мыналарычы? Бирөө мастек. 500дөн деп атам. Бар 500 сомдон экен. Кеми бар. Кеми бар дейт. Ассалому алейкум, жакшысызбы? Мулар канчадан? Короз мастек аралаш экен, а? Бир короз экен, а? Булар 1300дөн. 1300дөн. Тукуму кандай? Кирип калгандабы? Тууп атат азыр, а? Азыркы момент тууп атат дейт. Муларычы? Булар 1000 сомдон чалды. Булар 1000 сом. Булар эле тукумга кирген, кирилекпи? Булар эми кирип калды. Булар эми кириптир. Мына немелер сизденби? Эси жок. Булардын эси жок экен, туугандар. Кийин бир четтен айланып карай берейинчи. Мына жерден бар экен, булардын ээлери жок окшойт, оңоюмчу. Бака короздар көтөрүп жүрүптүр го. Э, сизден бака короздар? Канчадан? 1200дөн. 1200 сомдон дейт. Оны эки. Булар сизденби, эже? Ай, эже. Булар сизденби? Канчадан? 700. Булар немеге киргенби? Тукумга? Короз, короз. Короздарбы? 700 сомдон дейт. Базар жок. Короз көпөйдү. Мына сизден баба? Канчадан? 1,5ден. 1,5 миңден дейт короздар. Сонун союшка деген короздар экен да. Булар кимден? Сизденби, эже? Канчадан? 5000ден. 5000 сомдон деп. Масектерби? Жок, короз. А, корозбу? Жалалабадский короздар экен. Канча килограмм чыгат примерно? Канча килограмм чыгат? Билбейм, мен килосун тарсам. Килограммын билбейм дейт. 5000 сомдон дейт. Сиз канча бератасыз? Канча бератасыз? Абам 3000ден берип атыптыр. Эже мына айтат. А бир четтен карайлычы. Бул жерде дагы бир абам ачты го. Буларды алтасызбы? Aka, 3 kishiga bitta, ikkita, 2,5 ta odamga bittadan to'g'ri keladi. Mol ham yaxshi. Жакшы, секин көрүп атышат экен. Короздар, короз экен булар, а? Короздар экен да. Shuma. Чөжө короздар бу? Чөжө короздар экен, а? 1000 канча сомдон дейсиз? 650. 650 сомдон экен. Муларычы? Bular 750dan. Булар 750 сомдон экен да. Makalar 900 so'mdan. Булар неме, тукумга киргенби макелер? Endi kiryapmiz. Эми кирип атыптыр да. 900 so'mdan beryapmiz. 1000 so'mdan, 100 so'mdan. 900 сомдон берип атабыз дейт абам. Мына жерде дагы бирөө ачтык, азыр көрөлүчү. Мына короздарыңыз канчадан, ака? Ака. Ассалому алейкум. Мыналар канчадан? Эси жок, эси. Эси жок. Сиздики кайсылар? Мына сизденби? Мына 1800 сатылышы, мына 1,5 миң, 1,5 миң. мына 1800, 500 800 сом сатылышы. 800 сом дейт. Мына жерде өрдөктөр бар экен. Жанында коёндар экен. Короз аралаш. Үндүшкөгө келип калдык. Бул канча экен үндүшкө? Канча? 3,5 дейсизби? 3,5 миң дейт мына. Көтөрүп көрсөң дейт. Жакшы экен, а? Канча килограмм чыгып атат примерно? Буларыңыз канчадан да, короздар? Мына барчы? 900. Мына 3000 кам бар дейт. Болуптур, ага, базарыңыз берсин, а? Бул жерде да. Сизден бака? Мына короз. Канча короз? 5000 сом. 6000? 5000би? 5000 дейт. Мына масектерчи? Мына о индуду айттым 5000 деп. А, үндүктү айтыптыр, 5000 экен. Мына короз 6000 дейт. Бу кайсы канал? Короздун жанында эки мастек жүрөт. Булардын азыр баасын билип беребиз. Мастектин баалары канча? Мастек 2000ден дейт. О, наркы үндүшкөлөр кимден? А? Э, булар азыр немеге кирген, тукумга мастектер? Эми. Эми кирет экен да булар, а? Жаныбарлар сонун мал экен азыр. Мына жерде бир катар үндүшкөлөр бар экен. Мына экөө короз окшойт. Жана о наркылар деле короз экен. Булардын ээлери наракта экен азыр. Булардын дагы бир четтен бааларын билип беребиз. Жана мындан 6000 деген. 5000 деди окшойт мунусун. Короз канча көп, короз? 1000 сом. Короз 1000 сом деп атыптыр. 600 берип атабы? 600 сом берип атыр бияка абам. Баасы туздашып кетти го. Семиз эле экен, аба? Ака, муша шатырган туап да. Анда кармада го жерге барсаң, жерге отуруп сата бересиң. Бияка кетишти жигиттер. Мынабы тоокана, миң тоокана сатылат экен, туугандар. 15 000 дейт. Ичиндеги тоок бооктор менен баары сатылат экен. Ичинде бир сыйра короздар камап коюптур. Буну алып барып туруп эле бир сыйра неме кылсаңыздар болду экен. Светнич бар жогу ичин даяр кылып коюптур. Мына абам дагы эки. Булар мастектерби? Жок, короздар экен, а? Бунун абам 4500дөн дейт. Кайдан алып келдиңиз буну, аба? Кара Кулжадан алып келиптир да. Жаныңдан. Ошо тоодо чоңойгон короздар экен да. 4500дөн десе, канчадан бересиз деп жактан сурап атат. Мына жерден бир четтен дагы баягы неме болуптур. Канчага сатып жүрдүңөр? А? Я жок экен. Ha, 50 сом ошондо болду. Э, мен аз эмес, катан экен билбей эле. Азыр болсоң бер. А? Азыр болсоң бер. Дагы битте кошун 20. Жок, болот, болот. Канчага кетти ошондо? 600. Почти 680. 680. 20 сом кошун дагы. 80 сомго кетиптир да, жанында баягы короз баа болуп аткандар эсе. Азыр болсоң. Берем, ушунча болуп калды. Ака, долгара. Я, Бара. 10 сом энди. 20 сом кошулат. Кошун экен, 20 сом аке 10 сом. Эле Мына жигиттер. 20 сом. Булардын баасы канчадан, ака? Канчадан? 1500дөн дейт. Семиздер окшойт, а? Ошо эти бар экен да. Союп жей тургандар экен. Азыр бир четтен дагы келе жатат. Алар да тартып, жерден жакшы маалымат беребиз, кудай кааласа. Мына жерде дагы эки үнүчкө, эки тоок бар экен. Бул канчадан буларыңыз? 3000ден. Мына неме үнүчкөлөр 3000дөн. Мыначы? Тауы ма? Тауы да 1500ге берем. Экөөнү 1500ге берем дейт. Тукумга кирген баба? Тукумга кирген. Кирип калыптыр да. Мындар канча килограмм чыгып калат примерно? Мынабу 4 кило берем, 5 кило берем. 4-5 килограмм чыгып калат дейт абам. Мындай примерно айтып атат. Мына жерде дагы бир үнүчкө баа болуп атат экен. Канчадан таш мында? Кандай? Жакшы өсүнүшүңүз тез жакшы. Кимге сатып кетти мен? Канча берип атасыз сиз? Канча дейсиз сиз? 3500. 3500 деп тур абам. Көпчүлүккө 300 сом, 200 сом иштеп коюп береби? Өзүм кылам эми. Шарт кырмасаңыздар, ака. 2,5. Шарт. Ушундай кылып эле. 200 сом коюп берейин сага. Азыр. Ана 200 сом коюп бер дейт. Канчага кетти ошондо? 800 сомго кетти мына үндүшкө. Сен сатып койтам жакшы. Короз канча экен, тууган? 2,5 берип атабыз. 2,5 деп атыптыр. Канча түлөк? Түлөк канча түлөк? Бул чөжө, чөжө. А, чөжөбү? Чөжө экен да, жаныбар. Эми чакырып атат. Эми секин неме болуп атыптыр да. 10 ай, 9 ай чөжө болду. 9 айлык чөжө экен. Сенин канча, укам? Качтычы? 6000 кам бар дейт. Энчиге болот, энчиге. Өзбекстандан келген экен да, жаныбар. Роса жоон экен да бул, а? Бул каерден келди? Сен үйүң каерден өзү? Курсактан? Ай, молодец. Карагылачы, сумкага макан салып келиптир. Мына жерде апчем дагы бирөөнү ачты. Мастекпи, эже? Канчадан буларыңыз? 3000 деп атам. Булар да 3000. Булар тукумга кирди да уже, а? Ооба. Тукумга кирди дейт. Не кылдыңыз? Кече бирөөсүн сойдум эле. Кече бирөөсүн сойгон экен. Ичинен тукум чыгыптыр. Тукумга кирип. Тукумга кирип калып, сонун болуп. Кайсылай да немелер примерно? Үндүктөрдү. Каны. 3000 деп атыптыр. Кам бала шарат келсек, а? Азыр анадан каптан чыгардым эле, мынандай салыптыр да. Бул кайерден алып келдиңиз буларды, эже? Бул тоодон алып келдим. Тоодон алып келиптир. Кайсылай да чечиптир? Аста жакшы кетет эми, эже. Ылдый да үнүттөр жакшы кетет дейт. Кайра жака келип калдык. Бияка корозго кетип коюптур. Мен 500 сом түшүп бердим ошо балага. Досуңбу, досуң эмеспи? Тааныбайм аны экен, аз. Ошо. Экен, түшүм. Алайын сразу. Сен алып кете бер, кыйылбай ошого. Аз түшүм экен. Түшүм. 500 сом түшүп бердим да. Ошону накты эшитип 800 кал. берейин, майли, өлөң десе экен, дарап бере алсың, 800. Канча, 1800 берип атасыңбы? 1800 берип атыр мына корозго мына ака. 200 сом дарап берем, ойнойт экен. Кайсы? Муну өдөсүгө сатам азыр, эгеси келет муну. 200 сом дарап берем, ойнойт Жок, экен. сен ошону бере алыр экен. Күтпөйсүз экен. Күтпөйсүз, сразу аласыз, болду экен. 2000 кайсы күтпөй калат экен. Сага сен мазак кыл. Мен али адды короз болсо, мен ал дейм, эмне балдарды өзүм чөжөм, корозун балдары бул. Ака. Акча керек болсо, алып чыктым. Жок, болот, чындап. Кен, айткан маңызы баары турбайт да. Жок, мен ошо айткан 2500 дедим, мен 500 сом түшүп бердим сага. Дарап берем сизин ака, 800 берейин. Жок, болбой калат. 200. Ойнойт, мындай же. Ана короз. Жаш бала кетип сатып. Болбосо сен 300 сом, 300, базарга. О, ара бергиле. 900 болсоң, болду ака. Ал экен. Канча болду ошондо, 1900бү? 1900 сомго кетти мына короз. Мына врачка алды. Өтүп калсаң го, өлө калат. Таза экөө урушуп кетти го. Мына жерде дагы үнүчкөлөр бар болуп атыптыр. 15 000. Канчасына 15 000? Бешөө. Бересиз да, бересиз. Бешине 15 000 берип атыптыр. Бересиз, бересиз. Болобу, ака? Тартып берип койдум, ака. Болсо берейин, мен ham сатам буну. Үйүңгө алып кетип пиширип. Дагы сатам дейт. Бар дейм. Ал сатармын мен, ака. Мен тааныйм сизди. Ha, болсо бериң, ака. Болбойбу? Алга 15 000ге болбойт дейт бешөөнү. Дагы бар дегенде кылып койду го. Үндүшкөлөр ташып ушту го мына жерге. Элде көп экен да, билбегеним үндүшкө. Кайсы сурап атасыз өзү? Бирөөнү эле. Кайсыны? Канчага сурап атасыз? Хороза булар? Хорозду 3000гө сурап атыптыр абдеман. Биякта дагы секин баа болуп атат го. Бир катардан. Япан, 4000ге болсун. 4000ге берип атат. Экөөнү 8000 дейт. Мынаны 4000ге бербей атат. Берейин. 4000ге болбойт атса, берейин, болбосо төлөбөйм аны. Мен тарс берип барам. 4100 берем. 4300 бересиз. Тишке чалчак болот. 4200 сом. 100 сом берсе, тишке чалчак болот. Туура. Tamam. 4300 бер дейт сатуучу. 4100 берип атат. Бериң 4200. Ага дагы айтат. Ики алып, бүйтүп алып. Жок, аягы таза болсо индемей алам. Аягы таза болсо экиге сатам. Болсо бериң 4200 сом. 100 сом берейин, болсо берем анда, төлөбөйм аны. Мен сатам. Туура. Жок, бешин өзүм айдап туруп. Дагы бир катардан жактан элдер алып келип атат го. Үлөн кылган. Канча килограмм чыгат бактыга? 8-9 чыгат. Килограмм чыгат. Канча атат буну? 5200 дедим. 5200 сом депти. 4,5га өзүм эми келбеди да. Бериң, ака, бериң, жакшы эле берди. Дыйкандар өзү кымбат берет. Койчу, дыйкан ой, дагы мындай 3000 канчага алды го? 3700. Сен алып бер, 3700дү биз алайлы ушунда. Биякта дагы чогулуп калышты го. Эмне болуп атат эми? Мындай боштур ойнака чоң короз экен. Бул экөөнү бир көрөлү дейт. Сиз чоң короз экен ака. Музда дагы канча болбой калат экен, а тайып, а? Элдер чогулуп калды. Иште бир эки урушканда эле. Чоң короз. Эсине да өзүнө да. Мени чакырды, кош. Лукам айтат, сиздики чоң экен, ака, дейт. Наркы чөжө экен, экөө тең эле чөжө экен, а? Кичине чоңураак экен бул кызыл короз. Бул жерде дагы баа болуп атыптыр. 3,5, 3,5 болуп атат го. Ошо 3,5 берип атасызбы? Болобу? Кичине бериң, берем. Жок, кичинеси жок. Бериң дейт. Берсең алдым, ака, дейт. Мен үлөнгө. Жок, буну алың дейт. Жаныбар десе чоңоюп турду мына. 14, 13 килограмм чыгып калабы. Бул эмнесини куттарын эмне кылып атасыз? Эмне себептен андай болот? Экөө окшош деп айтасызбы? Таза, сары, таза. Экөө тең ба? Экөөнү койсо жакшы болобу, а? Машина экен. Бул тукумга кирип калса керек, а? Короз баса элек да бул. Короз баса элек экен, наны бастыр дейт. Манасбек кандай энаки? Ана. Алып кой, экөө пачыш. Бул жакпайт дейт. Кара маселектерден. Мына жанакы чекчеген корозду 4,5га сатып турабы. Ана чоңдугун көрдүңөр да. Я мынаны бериңе. Муну ооба, дагы деле кардар болуп келип атат мынаны. 4000ден коюп берейин деп. Баягы 3,5 бербеген. Дагы деле 3,5 берип атат. Калган адам мындай кылбайт деп. Өзүнө жараша айтып атам да. Чоңуна чоң кылып айтып атасыз. Муну саттым 4,5. 4,5га сатып бердим дейт. 100 сом берсем болобу? 200 сом берейин, 33 700. Болобу? 100 сом коюп берсем болобу мына? 100 сом коюп берсем болобу деп качырды аба. Буга таарынбаң дейт ага. Бул жерде базар аса сонун кызыйт өзүчө. Мынтип эртең менен келсеңиздер, аяк бияк болуп, алып келип аткан, алып аткан, сатып аткан өтө сонун. Бу каптарлар канчадан, ака? Каптарлар 300, 350, 500ге. 300, 350, 500 сомго чейин. Коёндоруңузчу? Коёндар 1000 сом, 1200 сом деп атат. 1000 сом, 1200 сом деп атыптыр. Мына өрдөк менен казыңызчы? Каздар 1,5. Каздар 1,5. Өрдөкчү? Өрдөк 1200 сом. 1200 сом деп атат. Булар жаныбарлар арасы жейт экен өзү дагы. Коёндар маза кусак ач экен эле. Мынтип жүрсө дагы айланайынчы, мына бөлөкчө тооктор бар экен го. Булардын эмеси билбейт экен. Мына кимден? Канчадан? 1000 сом. 1000 сомдон. Породасы кандай? Цесарка. Цесарка? Эң күчтүү порода. Эң күчтүү породадан дейт акам. Цесарка дейт. Сонун экен өзү дагы. Өзү сүйкүмдүү. Жок, болмойт. 100 сом. Канча берип атасың сен? 100 сом болмойт. 50 сомдон болгондо эми 350 сом пайда болот. 50 сомдон болгондо 350 сом пайда болот да дейт. Сен канча бердиң, ком? 200 сом пайда берди. 200 сом. 5300 берип атат. Кимдики ошо? 6000 сом меники. Жетөө. 5300 берип атат. 5300 берип атат дейт ага. Жетөө экен, а? Жетөө, а? Американский. Цесарка. Цесарка дейт. Жакшы. Тукуму ham zo'r bo'ladi. O'zi ochib chiqaradi. Өзү алып чыгарат дейт. Tovuq da bu ham, ha? Айтканда, американский тоок экен да бул. Бөлөкчө. Бул жерде дагы Мен мага тууп берсе, жазда тууп берсе. Туу ача тургандар кыздар булар, мен жемейм. Сонунда тооктун тоогу, кыздар, 15 миңден басырасың. О чөжөгө ондон. Канчага берип атасыңар экөөнү? Экөөнү 2000 берем. Экөөнү эки эне тооктор экен да булар, а? Тогуздан бермедим, кыздар. Булар вот. Экөөнү 2000ге берем дейт. Сомы бар. Сатып бердиңизби? Канчага? 1200 сомго сатып бериптир экөөнү. Жакшы сатыптыр бул. Мыналар канчадан эми, булардын баасы? Булар har xil. Канчадан карасы? Канча дейсиз? 1000 сом, 1000 сом. Наркы экөө үчөөчү? 700дөн. 700дөн дейт булар. Базар жаса сонун кызып атат өзү дагы. Элдин баары жакта. Нешөө бар? Жок, чөжө болмас, бир баштап тукум тууп атат. Гарантия дейт. 8ден берем. Гарантия, тукум тууп атат. Гарантия, тукум тууп атат бул дагы. Бир ак, эки ак, төрт кара. Эки ак, төрт кара дейт. Гарантия, тукум болот. 800 деп айтам. Мен мына үчөөнү, бир корозун алам да. Мага короз дагы керек, ошон үчүн болот турган кылып айтып берсең, мен сразу алам. Үч маштек. Үч мастек, бир короз алам дейт ажемчи. Болот турган кылып баасын Эч айтып. ким бербейт 8ден. Үчөө чөчөлөрдөн. Ана тукум тууп атат, гарантиясы бар. Мына анча бар мына. Биякта дагы бар дейт. Тукум тууп атат. Сиз тоок алсаңыз, мына кызым менен каран. Каран алын дейт ажем да, нарактан келип сунуштап атат. Бул короз дейт. Мынаны ким сурап атабы? Канчага? 2000ге сурап атты мына корозду. Мына жерде дагы келип калыптыр. Булар 3000ден кам барып атасызбы? Булар тукумга кирген уже? Кайсы? Булар үйдө төлөп бар, чакырып элек. Анасы чакырып атат. А, мына короздар экен, а? Сен ремле кыптыр жаңы. Мына да алыппыз. Мына көзүбүзгө мастекте эле көрүнүп кетти да. Жаныбар урушуп кетейин, урушуп кетейин деп го. Мастек канча атасыз өзү? Муну 2 деп атам. Муну 2000 деп атыптыр. Улам уже тукумга кирди. Кирип калдыбы? Буга кирип калды дейт. Бөкө урушуп кетти. Калат. Төртөөнө 4000 атасызбы? 4000, 4000. Такан чалыш. Төртөөнө такан чабыштар экен мастиктер. 4000 берин деп атат. Суу атат. А, зор токтар да эже. Чоң чоң балдар ям жакшы. Караңчы беттерин. Кора жам өзү ям кара. Сразу токтар. Төрттөн сал кичине келиштиргиле, сразу салбай. 100 сом коюп берем, апа. Алың. Коем же эле, 100 сом талашам. 100 сом коюп берем дейт. 100 сомго сиз талашпайм деп. Жашынар акыл оңдоп айттың эми, ака. Шаап жемечи. Эме Да. сразу неме кылайын эми. Эл Антип атайын, энчи кылам деп келиптир. 4000ден ками жок эле. 100 сом түшүп берет. Жол киреңиз болсо. Жол кирам, мен 100 сом талашпайм экен. 100 сомго азыр эмне жол кирам, өзү 100 сомдон ашык меники. Мына кичине, мына көрүнүп эле турат кичинекей Жок, экен. кичинеси кылабызбы? Бирок кууп атат, кам семиз да. Ошон үчүн мен эми төрттөн бир эле алып кетейин деп атам. Алайын деп атам, апа. Эмне дейм? 3,5га бериңиз. Жок. Мындан камиге бере албайм, апа. Мыя калбайт унда. Калат. Жок. 3,5ге берсем, Канча дейсиң балдар? А, билбейт экен мен дагы. Агер эже мынандай токтарды 1000 сомдон башкасы берсе алаарың, жактап чык. Эч ким бербейт. Болсо кара тоок экен. А, баракалла. О, любой токко салыштырып бер. Токтор чоң Бар да. жок тоокко салыштырып көрүң дейт. Токтор чоң, енді ана- Токтор чоң дейт. Мен канча берейин? Жок, 4 эмес, 3900. 3900 деди, эже. Алың, 3900 бериң. Мен 3,5. Эже, мына 1000ге корозун берип атат мына бала, 1000 сом сурап атам. Мен сизге 1000 сомго берип атам. 1000 сомго берип атам дейт. Жок. Бериң ошого эми. Бериң мына. Шаап атайын, неме кылып калды? Жок, унда пайдасы болбойт, эже. Жок, пайдасы болмайт. Ачыгын айтыш керек. Пайдасы жок. Бекерден. 3800 бериң, сиз 200. Ошондой кылың, э. Жок, 900 бериң. Мындан түшө албайм амачы. Мына 800 берейин, айтпайм. Ошо бериң болсо. Энчи кылам, энчи. Болду, мына энчи кылың. Тукум бастырып жиберсең. 3800гө кетти ошондо? 3800ге кетти. 3800гө кетти. 950ден. 950ден дейт. Мына ананыңыз кичинекей болчу да. Жок, чоң. Жүрөгү кичинерээк дейт. Кичинекей болчу. Туугандар, биздин Эрке Жигит YouTube каналына катталып, биздин видеолорго лайктан басып, биздин каналды колдоп кетиңиздер. Биздин каналга каттала дагы кетиңиздер. Дагы кызыктуу нерселер көрсөтөбүз, кудай кааласа.